Ош бирим теле радио компаниясынын эфирди убактысын жаңылтар кызматы улантат. Студияда мен Абай Нурбашевиков. Саламатсыздар ба? Алгач күндүн маанилүү жаңылтарынан кыскача түрмөк. Бүгүн Ош шаарынын борбордук аянты айт намазын окуу үчүн келген 15 миңден ашуун адамга толду. Курмандык чалып, жаратканга жакындоону ниет кылгандар бүгүн жер-жерлерде өз милдеттерин аткарышты. Жыл сайын масал түрдө курмандык кылынуу салтка айланткан Адеп башады жана Элим Барсынбы коомдук фонду быйылда 100'den ашуун жандыкты курмандыкка чалды. Курман айт майрамы Ош шаарынын борбордук аянтында кызуу белгиленди. Эртең менен 8'ге 15 миңге жаран айт намазын окууга аянтка чогулду. Келгендердин майрам менен шаар мэри жана казы куттуктап, мусулман калк үчүн ыйык болгон бул майрам жергебизге тынчтык алып келүүсүн тилек кылышты. Таң эртеле Ош шаарынын борбордук аянтын агылып келген жарандардын саны 15 миңге жетти. Жыл сайын адатка айланган бул жөрөлгөгө быйыл жылдагыдан дагы көбүрөөк катылуу келген. Алгачалар үчүн дин темасындагы баяндар окулуп, курман айттын милдеттери түшүндүрүлдү. Баарыңыздарды Аллах субханаху ва таала келген кадамыңыздарга жакшылык, калбыңыздарга бахуват иман, жүзүңүздөрдө нур, үй бүлөңүздөрдө тынчтык. Ошону менен биргеликте бүгүнкү улук күндө айтылган амар маруф нахий мункар баяндарды ар бириңиздерге угуучулардан кылсын. Уккандан кийин амал кылгуучулардан кылсын. Амалдын жыйынтыгында баарыбызды урматтуу мусулман бир туугандар бактылуу жашап, жүзүңүздөрдө нур, калбыңыздарда бахуват иман, мамлекетте тынчтык жана имандуулук өнүп күчүп өссүн. Келген мусулман калкын жана жалпы эле шаар элин куттуктоо үчүн калаа башчысы Айтмамат Катырбаев сөзгө чыгып, улуу Курман айт майрамы жалпыга бейкутчулукту, өлкөгө тынчтыкты алып келген ыйык күн болсун деген тилегин айтты. Адамзат тарыхындагы эң ыйык дин катары таанылган ислам динибиздин тазалыгы, артыкчылыгы нечендеген кылымдар өтсө дагы өзүнүн маанисин жоготпой улам барган сайын элибиздин кеңири колдоосуна ээ болуп жаткандыгы бизди кубандырбай койбойт. Курман айт майрамы башка күндөрдөн айырмаланып кечиримдүүлүккө, достошууга жана жарашууга өбөлгө түзүп берет. Анан да бул күнү колунда бар шариятта айтылган талаптарга жооп берген атуулдар курмандык кылуусу шартталат. Намаз окуп бүткөндөн кийин фасолли ли роббика ванхар нисабы закетти. Нисабы закет дегени карызы болбогон малы мүлкү 120 миң сом акчага жеткен адам жандык курмандык чалыш керек дейт. Мусулман калкынын эки ыйык майрамынын бири болгон Курман айт майрамы ороз айы бүткөндөн кийин 70 күндөн соң белгиленет. Ар бир мусулман бул күндүн урматы үчүн айт намазын окуп өздөрүнүн кетирген күнөөлөрү үчүн жараткандан кечирим сурашат. Аллаху акбар. Келгендердин саны менен быйылкы айт намазы былтыркыдан айырмаланды. Демек бул нерсе дин жолунда ыйманга умтулгандардын катары дагы да көбөйдү дегенге далил. Гүлмайрам Рахманбердиева, Улукбек Нарматов, Кудайберди Дыйканов, Ош Бирим жаңылыктары. Аллахым, жүзүңүздөргө нур, ишиңиздерге ийгилик, келечек ушул күнгө сак-саламат жетиш насип кылгын. Аллаху акбар. Айт майрамыңыздар марек болсун. Аллахым, ар бириңиздердин үйүңүздөрдө жакшылык болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракат. Эртең мененки намаздан кийин Курман айт майрамы шаардагы бардык аймактык кеңештерде белгиленди. Жергиликтүү казынадан бөлүнгөн 780 000 сом акча каражатына бодо малдар сатып алынып, курмандыкка чалуу зыйнаты 13 аймакта тең жүргүзүлдү. Жергиликтүү бийлик өкүлдөрү билдиргенде иш чараны уюштурууга айрым жеке ишкерлер да колдоо көрсөткөн. Шаардык аймактык кеңештерде уюштурулган Курман айт майрамына кесиптешим Кенжебек Маматсадыкова да барып келген. Пайгамбар жашынан ашып калган Ормон Дүйшеев үчүн бүгүн өзгөчө. Анткени башка күндөн айырмаланып, короосу элге толгон. Жараткандын ыйык күнүндө курмандык чалып, өз үйүнүн айылдаштарына чай берип жатканына кубанган аксакал бул күнү жараткандын ыраазычылыгын алуу зарыл экендигин белгилейт. Элге колуңдан келсе жардам кыл дейт. Өзүңдөн ашса, элге бир кой союп, үчтөн бир бөлүгүн өзүң алып калып калган коргоочуга жетим жесирлерге таркат деген эмеси бар. Мына элди чакырып курмандык кылып
şehirden bir pata verip Allah Teala pata verdin. Өткөнчүлөрү пата берилде ошеде өткөрүп атабыз. Бир гана Ормон аксакал эмес, бүгүн аймактагы бардык жарандардын көңүлдөрү көтөрүнкү, маанайлары куунак, жаш кары, бай кедей демек, баары бир дасторкун үстүндө жалгыз Алланын ыраазычылыгы үчүн жакшы сөздөрдү сүйлөп тилектерин айтышат. Жалпы бүткүл мусулман элин, кыргыз элимди, жалпы элибизди, мусулмандарды бүгүнкү айт майраныңар марек болсун демекчимин. Абалы заманыбыз тынч болсун, асманыбыз ачык болсун, наныбыз бүтүн болсун, ырыскыбыз мол болсун демекчимин. Улуу Курман айт майрамында көзөткөндөргө Куран багыштоо негизги эрежелерден. Бирок майрам шаңы муну менен чектелбейт. Эң мыкты кийимдерди кийип, жакшы саналаштарын үйүнө конокко барып, тилек айтып чайын ичүү салтка айланган. Курман айтта майрамдаш керек, мындай урушкандар болсо жарашыш керек, бири-бирине капа кылгандар болсо кечирим сураш керек. Бул илгертен ата бабабыздан калып келген нерсе булар. Ошон үчүн анан мына Курман айт күнү жети үйгө кирип мыймандашса, мындай достошуп отурушса, ошончолук Алла Таалам береке пейзини берет деген улук сөздөр бар. Ошонго окшоп эми биз бүгүн азыр мына жер 3-жү жер болуп атат, дагы 4 жерге барса Кудай кааласа 7 жолу болот. Алла Таалам берерин унутпасын, бардыгыбызга берсин. Ыйык майрамда бир гана көңүл ачып чер жазбастан жакшы ниет кылуу да абзел. Андыктан көптү көргөн аксакалдар жаштар Курман айттын баркын билип, жараткандан гана жакшылык тилесин деп насаат айтышат. Жаштарыбыз да ыман берсин. Жаштарыбыз şu Кудайдан тилесин. Өмүрүн тилесин, дени соолугун тилесин. Кудайдан байлык тилесин. Баарынан бириге бизде биримдик керек. Тынчтык керек. Тынчтык болсо Кудай буйурса бар жок болот. Жергиликтүү тургундарга бул жолку майрамды уюштуруп берген шаар бийлиги жер-жерлерге барып, эл менен жолугуп, жакшы калуу тилектерин айтты. Курман айт майрамы элибизди ынтымакка, биримдикке, туруктуулукка үндөгөн майрамдардын бири десем болот. Ошондуктан мен ушул кыргызстандыктарга, шаардыктарга ар дайым ушул жергебизде аманчылык, тынчылык, биримдик болсун деген тилегимди билдиремин. Бактылуу болуу үчүн биринчи кезекте өлкөдө тынчтык керек экендигин айткан жергиликтүү тургундар бул күндү уюштуруп берген демилгечилерге ыраазычылык билдиришти. Курбан айт майрамынын шаардагы 13 аймактык кеңеште белгилениши жергиликтүү элди бир столго топтоп, ынтымагын дагы бир ирет бекемдегендей болду. Ал эми биз болсо бул эки күнү айтылган жакшы тилектер, каалоо, дубалар кабыл болсун демекчибиз. Кенжебек Маматсадыкова, Мирлан Ормонов, Ош Бирим жаңылыктары. Быйыл Ош шаарында массалык түрдө курмандык чалуу иш-чарасы да унутта калган жок. Жыл сайын майрамды утурлай көпчүлүк үйүндө мал союуга шарты жок жарандардын башын бириктирген Айдеп Башаты жана Элим Барсынбы коомдук фонду быйыл да самалыкты улантышты. Анда 100 ашык жандык союлуп, анын эттери муктаж үй бүлөлөргө, студенттик жатаканаларга жана ишканаларга таратылды. Кененирээк кийинки материалда. Колунда бар жарандар менен аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн башын бириктирип, ынтымактуулук менен бул күндү тосууну планташкан Адеп Башаты жана Элим Барсынбы коомдук кайрымдуулук фонддору көптөгөн жылдар бою өткөрүп келген массалык курмандык чалуу иш-чарасын быйыл да көңүл сыртында калтырышкан жок. Бизге баягы официалдуу түрдө кайрылган Адеп Башаты коомдук прогресс фондуна жана Элим Барсынбы Ош коомдук кайрымдуулук фондуна кайрылган каттардын негизинде ушул курбандык берген демөөрчү агаларыбыз менен биргеликте ар бир муктаж болгон жетим жесир, балдар үйүнө, Ош шаарындагы жогорку окуу жайлардын жатаканаларына, укук коргоо органдары болсун, чек ара кызматкерлери, ооруканаларга таркатып келебиз. Короо жайында мал союуга шарты жок тургундар жандыктарын алып келишти. Жалпысынан 100 ашык жандык бүгүн жер-жерде курмандыкка чалынды. Мына учурда дүйнөнүн баардык мусулман өлкөлөрүндө ошону менен бирге эле Кыргызстанда дагы мусулман адамдарынын, мусулман калкынын эң негизги эки майрамынын бири болгон Курман айт майрамдары белгиленүүдө. Ал эми учурда Ош шаарында дагы бул майрам кызуу жүрүүдө десек болот. Ал эми мына бул жерде курмандыкка чалынчу жандыктар могу өзүңүздөр көрүп тургандай союлуп, алар жардамга муктаж үй бүлөлөргө бөлүштүрүү иштери жүрүүдө. Коомубузда кайрымдуу инсандар жыл сайын көбөйдү. Анткени өткөн жылдары курмандык чалуу иш-чарасы бир гана жерде уюштурулган болсо, бул жылы жандыктардын саны көп болуп, шаардын эки жеринде өткөрүлдү. Майрамдык маанайын, жакшы калуу тилектерин башкалар менен бөлүшүүнү каалаган инсандар бул жерге бүгүн топтолушту. Иш-чара катышып жаткан тургундар менен шаардын каасысы, ошондой эле бийлик өкүлдөрү да келип, калуу тилектери менен бөлүшүштү. Бул майрам баарыңыздарга белгилүү болгондой, бул мээримдүүлүктүн, ырайымдуулуктун, биримдиктин, ырашкерликтин, берешендиктин жана достуктун майрамы.
Андыктан ушундай майрамдар жер үстө болуп турушу бул элибизди ынтымакка, биримдикке, достукка чакырат. Мына ушундай саамалга катышып жаткан тургундардын да бул күнкү маанайы бийик. Анткени жарык күндү жүрөгү таза, жакын саналаш инсандар менен өткөрүү бакыт экендигин айтышат. Ош шаарынын тургундары, урматтуу бүткүл мусулман бир туугандар, баарыңарды бүгүнкү мусулмандар үчүн ыйык майрам болгон Курбан айт майрамы менен куттуктаймын. Дүйнө жүзү тынч болсун. Şu el ölçün, ölçün, örgündösün, ekonomikası göğüsün, bay olsun, şunday mayramlar kolu versin. Yerlerini manayay, mayramlık manayay, yüzlerinden görüntü turat. Mına ışında işçaralarda ötkörüp gelgen Adep Paşatı jana Elim Barsımı kolunduk fontoruna göpçülük kalk razı. Oşon deli öz parzını atkarıp, jakırı üy bülelerinin üyüne ırıskı tartılap jatkan jarandardan Allah razı bolsun degen tileklerini aytıştı. Abay Nurbaşıbeков, Bektel Akılbekulu, Oşprim jaanatarı. Өлкө президенти Алмазбек Атамбаев мекендештерин Курман айт майрамы менен куттуктады. Кылымдан кылымга касарлап, муундан муунга улантып келе жаткан Курман айт майрамы ниетти тазартууга, пейилди агартууга багыттайт. Көптү баштан кечирген көрөнгөлүү элибиздин уңгусун бекемдеп, кайрымдуулукка, ыймандуулукка жана сабырдуулукка чакырат. Ушул күнү курмандык чалынып, кайрымдуулук, соопчулук иштери жасалат. Ата-бабаларыбыздын жакындарыбызды эскерип, улууларга урмат көрсөтүп келечекке жакшы ниет кылабыз. Ылайым Алла Таала мекендештерибиздин кайрымдуулук иштерин кабыл кылсын. Ажылык сапарда жүргөн кыргызстандыктардын көздөгөнү кабыл болсун. Жергибизде аман эсен кайтып келишсин деп айтат өлкө башчысынын куттуктоосунда. СДПК партиясынын талапкерлери Алай районунун Сармогул айылынын тургундары менен жолугуш өткөрүштү. 500 чукул топтолгон эл баргандардын алдыдагы программалары менен таанышышты. Буга чейинде калк үчүн бир топ кызматтарын кылып келген бул инсандарга эл ишенимин арта тургандыктарын билдиришип, батасын беришти. Кененири кийинки сюжетте. СДПК партиясы мындан 5 жыл мурда берген убадаларынын көпчүлүк пайызын иш жүзүндө ашырды. Мындай маалыматты аталган партиянын келерки чакырылышына талапкер катары аттанып жаткандары билдиришти. Мисал катары коалицияны ыдыратып жибербей туруктуу кармай алган партия катары да эсептелип келет. Андан сыркары өлкөдөгү стабилдүүлүктү орнотуу 2010 жылкы инкылаптан соң Ош шаарын кайра калыбына келтирүү боюнча программасы да максатталган деңгээлде ишке ашты. Ал эми парламенттин келерки чакырылышына да жаңы дем менен жаштардан курулган топ барууну көздөшүүдө. Ушул негизинде талапкерлер Алай районунун Сармогул айылынын тургундары менен жолугушуп, өздөрүнүн келечек пландары менен бөлүшүү үчүн жерине барышкан. Таза, коррупцияга аралашпаган, эл үчүн иштейбиз, эмгектенебиз деген жарандар аттанып отурабыз. Ошон үчүн, урматтуу туугандар, урууга бөлүнбөй, улутту ойлойлу, колотко бөлүнбөй, мамлекетибизди ойлойлу. Биз сиздерден суранарбыз, келечектеги мурул 4 октябрдагы шайлоодо жүрөгүбүз менен барып, стабилдүүлүк, туруктуулук үчүн мурул келечектеги мурул муундарыбыз үчүн добуш берүүңүздөргө чакырып кетебиз. Жогоруда айтылгандай СДПК партиясынан депутаттыкка Алай районунун 3 кулуна аттанууда. Алар Улан Примов, Алдыманап Кутушев жана Жанар Акаев. Буга чейин эч кандай ыплас, коррупциялык иштерге аралашпаган талапкерлер элди утурумдук нерсе үчүн алдыдагы 5 жылдык келечегибизди тандоодон адашып калбагыла деген чакырык ташташты. Ушундай бир сонун жерде жашайт экенсиңер, демек бул айылдын тургундары дагы ушундай бийик, анан аппак. Эми биз мына биз дагы мына алайлык талапкерлер силердин уулдарыңар ишенимдүү айтылабыз. Үчөөбүз тең буга чейин бир жолу ушуларыбызды бирөөдөн акча алыптыр, коррупцияга аралаштыр деп уктуңар беле? Андай болгон жок. Биз дагы ушул тоолордой бийикпиз, биз дагы аппакпыз. Эми силердин колдооңор менен биз СДПК партиясын дагы ушундай ак бийик кылышыбыз керек. Анан Кыргызстанды дагы аппак кылып, бийик кылып, дүйнөдө ушундай ак болуп ор коюп көрүнүп турган таза Борбор Азиядагы эркин адамдары бай өнүккөн мамлекетке айлантышыбыз керек. Энергияга, идеяга бай талапкерлердин жүрөктөгү жалынын көргөн Алай жергесинин Сармогул айылынын тургундары Улан Примовдун буга чейинки эл журт үчүн кылган жумуштарын жакындан жардам көрсөтүп жүргөн инсан катары баалай тургандыктарын айтышты. Ал эми алдыдагы шайлоодо эл уулу аталган Улан Примов аттанган партияны бир добуштан колдойбуз дешет. Бизди Сармогул айылынын тургундарына, майыптарга, жетим жесирлерге, мектеп окуучуларына, мекеме ишканаларына жардамдын аябай берип келе жатат. Өзүнүн ак эмгеги менен элге таанылып, аракетчил, боорукер, кайрымдуу жана чечкиндүүлүгү менен айырмаланат.
Bu STBK partiyasına işenebiz, bu memlekettik partiya oşonduktan işenebiz, elderibiz, uşu Sakmol aylının turgundarı bardıgiten koldoyt dep men işenem. Dagı bir doğuştan doğuş berej dep işenip ketem. STBK партиясына ошондой эле Алай районунан атанып жаткан талапкерлерге ишенимин арткан эл жабыла колдой тургандыктарын өз эмоциялары менен билдиришти. Жаштар, колдойсуз ба? Атабыз өйтөдүгө. Колдойсуз ба? Азаматтар, ишенебиз. Мына ушинтип көпчүлүктүн колдоосуна арзыган талапкерлер да элдин ишенчин аткарууга болушунча аракеттерин жасай тургандыктарын айтышты. Ал эми максаттары мандат алуу же болбосо креслого жетүү эмес, эл мүдөсүн чечүү үчүн, өлкөнүн өнүгүсүнө салам кошуу жана да айтылган убадаларды толук түрдө ишке ашыруу үчүн бара жаткандыктарын кошумчалашты. Ал эми карапайым калкта өз уулдарына жүрөктөн добуш беришип, керек болсо башкаларда үндүй тургандыктарын билдиришти. Ошондой эле талапкерлерге ак калпак, ак тонун кийгизишип, эстеликке сүрөткө түшүшүп, ак батасы менен узатышты. Şimdi bildirip, yorular çekip, yoldaşlar kalıyor, hızlı olsun, anlatanlara bu şey tülekler, tülekler, amin de. Amin, Allah, Ekber, Allah, Ekber. Abay Nur Bolşevikov, Mirlan Nurmanov, Alay rayonu, Oşprim, Janatarı. Өлкө боюнча Өнүгүү Прогресс партиясынын шайлоочулары менен жолугушуулары уланууда. Арвандыктар Бакыт Төрөбаевдин программасын толук колдой тургандыктарын билдиришти. Жергиликтүү эл буга чейин эле Бакыт Төрөбаевди жөнөкөй жана таза саясатчы, талакпас эмгектеринин артынан ийгиликке жетишкен инсан катары таанышчу. Миңден элдин батасын алган партиянын Арванга болгон сапары кийинки материалда. Биз бир эле партияны тааныйбыз. Ал Өнүгүү Прогресс партиясы. Мына ушундай уран менен арвандыктар Бакыт Төрөбаев баштаган Өнүгүү Прогресс партиясын тосуп алышты. Чет өлкөлөр менен кызматташып, айыл чарбасындагы техниканы жаңыртып, кароосуз калган дыйкандарга жаңычылдык алып келген азаматты колдоп болгондо, биз кимди колдойбуз дешет арвандыктар. Арава районун жана мына жакшы азыр колдоп атат. Бага шүгүр. Бул партия эң жакшы болуп атат азыр. Мына элибизден телевизордо көрүп атат башка. Бул Өнүгүү партия Бакыт Төрөбаев жакшы иштерди кылып атат. Себеби өзү мына тракторлорду алып келип, бар дыйкандарга айдатып берип атат. Жакшы сенада, арзан сенада өтө дыйкандар ыраазы болуп атат. Өнүгүү Прогресс партиясын Аравандын жаштары да колдойт. 61 ишкана, 10,000 жумуш орундарын түзөбүз деген Төрөбаевдин сөзү миграция менен жан баккан жаштардын жүрөгүн жылытты. Биз азыр элибиз, журтубуз ушунча ыраазы болуп отурат. Райондо мына механизм айыл чарба боюнча эмне бизде айылда эмне айыл чарбада биздин бул экономикабызды көтөрүш үчүн анан тең соолук боюнча экен баардык тармактар боюнча экен биз ушуну азыр өттө кубанычтуу турабыз ушул сүйлөгөн сөз үчүн ушуну колдогубуз келет дайым. Бакыт Төрөбаев ак эмгек менен көтөрүлүп элге таанылган жараткандан берилген жаратмандык жөндөмдүүлүгүнө калайык баа берип анын чыныгы иштерман экендигине ынанып турат. Мен жаратманмын. Мен өндүрүштөрдү куруп эле келдим. Мен 95-жылы эгерде 3 миллион салык төлөгөн болсом, мен кол астында 30 адам иштеген болсо, мен 2007-жылы жумушту тапшырып атканда бир тууганыма кол астымда 1,000'ден ашык адам иштеп калган. Бир жылда 200 миллион салык төлөп калган бир жылда урматтуу агайын туугандар. Мен жөн эле иштедим. Мен элге процент акча берип байыган жокмун. Мен ак нерсе менен иштеп, ак дилимден эл үчүн кызмат кылып келе атам, урматтуу агайын туугандар. Өнүгүү Прогресс партиясынын катарында мамлекетке зыян келтирген, мамлекеттин бюджетине кол салган уул кыздар жок. Бардыгы жаратман адамдар, бактерге иш баш болуп, колунан бир нерсе келген адамдар, бардыгы жогорку билимдүү балдар. Аравандыктар келечектеги өнүгүүсүн Өнүгүү Прогресс партиясы менен бирге экендигине көздөрү жетет. Лидердин жөнөкөйлүгү, иш тажрыйбасы элдин үмүтүн актайт деп аравандыктар ак бата менен Бакыт Төрөбаевка ак жол каалап узатты. Сиздер Ош Прим жаңылыктарын көрдүңүздөр, кечиңиздер көңүлдүү болсун, жаңы жаңылыктар менен учурашалы.